Мыйзам боюнча сот эки азыр кое бериш керек болчу. Тилекке каршы, сот 27сине чейин отурсун, анан 27синен кийин чыксын деген чечимди калтырып койду. Ой, жакшы ама. 27синен 28ине караган күнү мени СИЗО өздөрү кое беришке милдеттендирди. Жакшы. Майка. Мыйзамга ылайык, айыпталуучу бир жылдан ашык тергөө изоляторунда камакта кармаганга болбойт. Ошого байланыштуу Равшан Жээнбековго карата мына буга чейин акыркы жолу сот 27-декабрь, 2021-жылдын 27-декабрына чейин СИЗОдо кармоо мөөнөтүн узарткан болчу. Эми 27синен ары узарта албайт мыйзамдарга ылайык, ошондуктан сот узарткан жок. Бул дегени 28инен баштап Равшан Жээнбеков СИЗОдон бошотулуш керек. Себеби мына 25инен баштап бир жыл, бир жылдан ашык мөөнөт СИЗОдо отурган болуп саналат да. Ошондуктан буга чейин 27сине чейин узартылып койгонуна байланыштуу ошого чейин отурат СИЗОдо, андан ары бош мыйзамга ылайык. Ошол мыйзам талабына баш ийип, сот деген узарткан жок.